Дагы бир жолу ассалому алейкум. Кезек эми ушул сектор 4төгү жылы жаңы аралаш унааларды көрсөтөбүз. Бүгүн 14 ноябрь 2021 жыл. Каналга жазылып, базар баасын билип туруңуздар. Ар кайсы маркадагы автоунааларды тартабыз. Видеонун аягына чейин көрүп, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Toyota Camry 2010 жылкы, 2.5 автомат, 131 миң километр жүргөн, баасы 11 миң доллар. Mazda 6, коробка автомат, жылы 2004, объем 2, баасы 5,5 миң доллар. Hyundai Solaris, коробка механика, жылы 2013, 1.6, баасы 6,5 миң доллар. Отуруштары кара түстө кожа. Kia Rio 3, 2014 жылкы, көлөмү 1.4, механика, баасы 6 миң доллар. Toyota Venom, японец оңдулду, отуруштары кара түстө кожа, жылы 2002, 290 миң километр жүргөн, объем 3, автомат, баасы 7,5 миң доллар. Subaru Legacy B5, кара түстө, жылы 2004, 2 объем автомат, без турбина, баасы 4300 доллар. Расход жүзүнө 12 деп жазыптыр. Mercedes C көк түстө, 2000 жылкы, объем 2, механика, 6 ступка. Баасы 4800 доллар, обмен бар экен. Номерге чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул жактан дагы бир Toyota Camry рестайлинг, 2009 жылкы. Жылы 2009, 2.5 автомат. Баасы 15 миң. Баасы 12 500 доллар деп жазыптыр. Mercedes 211, күмүш түстө. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салону кышкы. Жылы 2004, салону кышкы деп адашып алдык го. Салону кожа. Объем 3.2 бензин, автомат, 8300 доллар. Ошондой вариантты да караштырбайлыбы? Кээде ушундай түпүтетип турабыз, туура түшүнөсүздөр. Mercedes 210, жылы 2000, көлөмү 3.2, газ, бензин, коробка автомат, баасы 8000 доллар, отуруштары кара түстө кожа. Анын жанында 39 кузов. Срочно, срочно продаю или меняю на Жылы 99, 2002, объем 2.5, бифонус, коробка механика. Азыр ичинде ээси бар экен. Баасы канча болуп атат? 5300. 5300, 5300 доллар дейт. Куплю катализаторы без Lexus ES 200, 2001 жылкы, объем 2, 4,5 миң, срочно, срочно дейт. Азыр ичинде ээси эс алып атыптыр, тоскоолдук кылбай эле өтө берели. Лучшая цена и быстрый расчет. Toyota Prius хэтчбек, 2012 жылкы, көлөмү 1.5, автомат, баасы 10 500 доллар, полный комплектация. 90 99 05. Внимание, аварийная Toyota Camry, 50 кузов, 2012 жылкы, конец выпуска, 114 миң километр жүргөн, 2.5 автомат, задний камерасы бар. Звоните по номеру 872 94 Абалы жакшы. Отуруштары азыр эшиги жабык, отуруштары кара түстө кожа. Андан кийин бул жакта 3 объем Honda Odyssey, күмүш түстөгү автоунаасы. Внимание, кто смотрел автомашину Toyota Caldina на четвертом секторе? Жылы 2000, объем 3, Дали ключи, просьба верните. Баасы 6000 доллар. Кто смотрел Toyota Caldina Honda Odyssey. серебристого цвета? Бул жакта Subaru Legacy B4 Twin Turbo, 2000 жылкы, объем 2. Внимание, кто Баасы 4800 доллар. Цвета на четвертом секторе. Вы забрали ключи. Просьба верните хозяину. Ушунун жанында дагы бир Subaru Legacy BL5, без турбина, 2006 жылкы, 2 объем, автомат, 260 миң километр жүргөн, баасы 6100 доллар. Toyota Venom, жылы 96, объем 3, автомат, 3800 доллар. Телефон для справок. Honda CR-V, сол рулду, Внимание, компания. Жылы 2001, объем 2, автомат, баасы 6200 доллар. За килограмм. После осмотра и анализа. Сварочные работы бесплатно. Компания Nissan Primera, сол рулду, жылы 2002, объем 1.8, механика, 320 миң сом. Сварочные работы бесплатно. Абалы жакшы. Кузовунда жумушу жок экен. Nissan Primera. Honda HR-V, сол рулду, Продаю автомашину Mercedes 2003 жылкы, объем 1.6, третьего года выпуска, объем 2.6, вложение баасы 6000 доллар. Байланыш номери. Салон көрүп коелу. Стеклоподъемниктер электрический экен. Коробкасы автомат ба экен? Коробкасы автомат, баасы 6000 доллар. Улантабыз. Бул жакта Mitsubishi Outlander автоунаасы, 2003 жылкы, объем 2, газ, бензин, баасы 5,5 миң доллар. Срочно продаю автомашину Suzuki Grand Vitara 2007 года Бул жакта кийинки автоунаа Nissan X-Trail автоунаасы, абалы жакшы. Азыркы учурда дөңгөлөктөрү бүт баардыгы кышкы экен. Японец, оң рулду, 2003 жылкы, 2 объем, автомат. 6600 доллар дейт. Номери бар. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бул жакта Toyota Avensis универсал, 1.6 объемда, 2001 жылкы, 142 миң километр жүргөн, баасы 6,5 миң доллар дейт. 6,5 миң доллар. Буякта болсо Honda Accord автоунаасы, Телефон 0700 91 26 2001 жылкы, 300 миң километр жүргөн, коробка механика, 2 объем. Баасы 4,5 миң доллар. Нормальный го. Пробег 331 миң километр жүрүптүр. Алло. Улантабыз. Кийинки автоунаа, бул жакта Honda Stream 2003, 2 объем, срочно, срочно дейт. Баасы 4800 доллар, 290 миң километр жүрүптүр. Азыр ичинде эси эс алып атат. Анын жанында дагы бир Stream бар экен, ошо Stream тартайынчы. Ак түстө. Кызыл түстө, адашып болдук го. Жылы 2003, 1.7 автомат, 160 миң километр жүргөн, баасы 5800 доллар. Subaru Outback, жылы 2005, объем 3, автомат, баасы 7800 доллар. Ачып көрөйүнчү салонunu. Subaru Outback 3 объем. Боксер мотор деп коет буларды. Бул жерде 39 кузов BMW, жакшы абалда. 2.5 объемдо, 2000 жылкы, коробка автомат, 160 миң километр жүргөн, баасы 7900 доллар. Срочно, срочно продаю или меняю на автомашину квартиру. Toyota Aristo, 2001 жылкы, объем 3, автомат, газ бар экен, газ, бензин. Баасы 6300 доллар, байланыш номери. Ушул номерге чаласыздар. Так, азыр бул пробег жазылып турбу? 300 миң деп турбу. Пробег канча болду? Пробег 300 000 километр жүрүптүр. Состояниясы жакшы. Андан кийин сол рулдуу, кара түстө Honda Civic автоунаасы, коробкасы автомат, жылы 2004, 1.6, баасы 5000 доллар. Баасы 5000 доллар. Бул жакта Honda Accord, жылы кагазы эчтеке жазылбаптыр, баасы 11 500 доллар дейт. Lexus ES 300, бул дагы өтө жакшы машина. Виндомдун сол рулдуусу, 3.3 объемдо, 2002 жылкы, 6200 доллар дейт. Ушунун жанында дагы бир 300, 3 объемдо, 2003 жылкы, газ, бензин, 8500 доллар. Бул жакта жол тандабас автоунаасы Toyota 4Runner, жылы 2001, объем 3.4, бензин, баасы 9500 доллар. Бул жакта японец оң рулдуу Toyota Oppo автоунаасы, 2004 жылкы, 207 000 километр жүрүптүр, 1.8 автомат, баасы 6300 доллар.